Эне тилибиз — кылымдарды карыткан улуу мурас. Аны даңктоо, барктоо жана келечек муунга татыктуу өткөрүп берүү — биздин башкы милдетибиз. Арыбаңыздар, урматтуу көрүүчүлөр! Сиздер менен амандашып алган соң, мен даярдаган видео баянды сунуштайм. Биз мамлекеттик тилде даярдалган макалаларыбызды Ички иштер министрлигинин расмий сайтына, социалдык тармактарындагы өздүк баракчаларынан жайгаштырып жатабыз. Ички иштер министрлигинде мамлекеттик тилге өзгөчө орун берилген жана камкор мамиле жасалат. Андан сырткары мамлекеттик тилде чыккан министрликтин бетме бет гезити менен «Кыргыз милициясы» журналы бар. Жан дүйнөнү азыктанткан учкул сөздөр, милиция кызматкерлерин аруу дүйнөсүнөн бурганактып чыгып, канат байлап, ыр саптарына айланган чыгармалар, тарыхка сүңгүп кирген макалалар чагылдырылат. Бул аракеттер мамлекеттик тилдин коомдогу ордун чыңдоого жана анын кадыр баркын көтөрүүгө багытталган. Ал эми мамлекеттик тилди өнүктүрүү үчүн кандай кадамдарга барышыбыз керек десеңиз, мен бир нече сунуштарды атап өтөйүн. Билим берүү тутумун өркүндөтүү. Мектепке чейинки жана жалпы орто билим берүү уюмдарында кыргыз тилинде окуткан окуу куралдарын арттыруу жана көбөйтүү, мамлекеттик органдарда жана мекемелерде эне тилибизде иш кагаздарын жүргүзүү, кыргыз тилинде кызмат көрсөтүү деңгээлин көтөрүү, кыргыз тилиндеги тасмалардын, мультфильмдердин сапатын жогорулатуу, интернет мейкиндигинде кыргыз тилинде сүйлөөгө үгүттөгөн контенттерди көбөйтүү жана ага жаштарды тартуу. Жогорудагы көрсөтүлгөн бир нече сунуштар кыргыз тилинин өнүгүшүнө жана коомдогу ролун чыңдоого өбөлгө түзөт деп ойлойм. Азыр Ички иштер министрлигинде сурамжылоо жүргүзөбүз: кызматкерлер канчалык деңгээлде кыргыз тилин билет? Уруксатпы? Сизге кыргызча макал айтабыз, аны улантып кетишиңиз керек. Ааламдын көркүн көз ачат. Адамдын көөнүн сөз ачат. Туптуура. Атаң барда эл тааны. Атың барда жер тааны. Бир эки суроого жооп берип койсоңуз. Мен сизге орусча сөздөр айтам, сиз кыргызча котормосун айтышыңыз керек. Түштүк. Светофор. Светофор бул жол чырак да. Потолок. Шып. Ат мүдүрүлбөй жер тааныбайт. Эл мүдүрүлбөй эл тааныбайт. Азыр орусча сөздөр айтам, сиз аны кыргызча которушуңуз керек. Жарайт. Варенье. Кыям. Маска. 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 Маска — бет кап. Обои. Туш кагаз. Потолок. Шып. Туптуура. Ааламдын көркүн көз ачат. Эсте жок экен бул. Атаң барда эл тааны. Атың барда жер тааны. Туптуура. Варенье. Кыям. Туптуура. Светофор. Жол чырак. Потолок. Шып. Азаматсыз. Атаң барда эл тааны. Атың барда жер тааны. Туптуура. Саламатсызбы! Саламатсызбы! Бир эки суроо. Угуп. Кыргызча макал айтам, сиз улантып кетишиңиз керек. Ааламдын көркүн көз ачат. Адамдын көбүн сөз ачат. Туптуура, азаматсыз. Видео баяндын аягында сиздер менен коштошоордон мурда тил — улуттун эн тамгасы, ыйыгы, акыл эси, жан дүйнөсү, туюму деп жыйынтыктоону туура көрдүм.